Дача суу айылына учак кулап, 40 адамдын өмүрү кыйылган. Мына ошо маселени мен көтөрүп, ошол карапайым элге жардам берейин, юридикалык колдоо кылайын. Ошолордун компенсациясын төлөнгөнүн элдерин жардам берген акчасы туура бөлүштүрүлүп, бардыгына жетсин. Алар коопсуз жайга көчүрүлсүн. Аларга ошол ооруканалардан бекер дарыланганга шарттар түзүлсүн деген талаптарды коюп, кайрылууларды жазып, жолугушууларды уюштуруп жардам берген үчүн мага УКМК тарабынан кылмыш иш козголуп, 297 беренен 1 бөлүгү ошо бийликти күч менен базап алууга чакырык жазады деген берене менен кылмыш иши козголуп, мени ошол 2 ай 3 айга жакын УКМК суракка алып, ишти бүтүрүп сотко өткүзүп берди. Мына азыр 2 айдан бери сот процесси уланууда. Ошо күндөн күнгө сот процесси жүрүп сурак болуп жатат. Азыр ошол айыптоо жагынан күбөлөрдү чакырып, менин үстүмөн арыз жазган ошол Сокулук районунун айыл өкмөтү Улан Садалиев деген неме. Мына ошол арыздын негизинде иш козголуп, мени сурак алып жатат. Мына ошол улан жана башка күбөлөр арыз жазгандар суралып жатат. Кечээ бүгүн эксперттер суралып жатат. Улуттук илимдер академиясы, улуттук университет жана БГУ жана акыкат министрлигиндеги эксперттер бөлүмүнөн дагы эксперттер суралып жатат. Алар ошол УКМКда көрсөтмө берген, кызыгы көрсөтмө орус тилинде берген. Сотко келгенде алар бир эмес, эми кээ бирлери такыр эле орусча билбегени аныкталды. Орусча жооп бере албай, орусча сүйлөй албайт экен. А көрсөтмөнүн баардыгы орусча жазылып, орусча жооп берилген. Андан тышкары тергөөдө, УКМКда көрсөтмө өзү бир болуп атат дагы, сотто такыр эле башка нерсени айтып жатат. Эң өкүнүчтүүсү мына бүгүн сот процессинде БГУдан келген доценттер эч кандай чакырык болгон жок. Аскар Беков элге кайрылып, өзүнүн бийликке болгон нааразычылыгын айтты жана социалдык маселени чечүүнү талап кылды. Элди үгүттөп, ошо өз маселеңерди өзүңөр чечкиле, чогулуп чыгып, бийликтен талап кылалы маселени чечүүгө деген сөздөрдү айтты десе, сот жок, антип айткан жок. Мавлян Аскарбеков эмнеге күнөөлөнүп жатат, ошо боюнча айткыла деген сот тарабынан кадимкидей эле коркутуулар, кысымдар күбөгө болуп жатты бүгүн. Мына ошол мыйзам бузуулукту менин адвокатым туруп өзүнүн оюн айтып, судьяны мыйзам бузбоого чакырса, адвокатка эскертүү берип, ошо акыкат министрлигине кат жазса дагы буга чара көргүлө дегенге чейин барды. Андан тышкары ошо сот процесси бүткөндөн билдик, сот эшигин ичинен илип койгон экен. Ошол сотко катышам деп келген катышуучулар сот залына кире албай калышты. Мына ачыктан ачык эле бүгүн соттор өздөрү мыйзамды одоно бузуп жатышат. Эми мен мына элге кайрылып кетейин. Бүгүн 100 000 деген адамдарыбыз соттун эшигин калкалап ыйлап жүрүшөт. Мына баардыгы билишет соттор акыйкатсыз, мыйзамсыз иштеп жатканын баардыгы билишет. Аларга айтып да кереги жок. Бирок мынчалыкка чейин барбаш керек эле. Мына бүгүн жаңы президент келди, бүгүн жаңы өкмөт келди, бүгүн жаңы жыл келди. Келгиле эми ушул жаңы жылда жаңы бийлик менен жаңы жашоону баштайлы. Бир өзгөрүүлөрдү, реформаларды баштайлы. Сотто бир мыйзамдуулук, акыйкаттуулук болсун деген ойду айтмакчымын. Ооба, кечеги бийликтин инерциясы мененби мүмкүн ушундай мыйзамсыз, акыйкатсыз иштер жүрүп жаткандыр. Бирок мен ишенем, мына бүгүн жаңы бийлик, жаңы президент келип, жаңы жыл келгенде бир кандайдыр бир өзгөрүү болот, кандайдыр бир мындай мыйзамсыз көрүнүштөр токтойт деген ишеним бар.